Президент Садыр Жапаров Палестинанын президенти Махмуд Аббас менен жолукту. Ал Пекин шаарынан мамлекеттик сапардан кийин келе жатып, Кыргызстанга жол ара сапар жасаган. Жолугушууда Кыргыз-Палестина эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу маселелери жана биргелешкен өз ара аракеттенүүнү өнүктүрүүнүн келечеги талкууланды. Садыр Жапаров Кыргызстан боордош Палестина мамлекети менен достук мамилелерди өнүктүрүүгө жана ар кандай өз ара пайдалуу тармактарда кызматташууну чыңдоого кызыктар. Элди жалпы тарыхый жана руханий достук байланыштар бириктирип турат деди. Ал Кыргызстандын эки тараптуу байланыштарды өнүктүрүүгө жана эки өлкө ортосундагы жогорку деңгээлдеги саясий диалогду колдоого, өз ара кызыкчылыктын бардык чөйрөлөрүндө кызматташууну жөнгө салууга кызыктар экендигин баса белгиледи. Мамлекет башчысы Кыргызстан араб дүйнөсү менен кызматташууну бекемдөөгө умтулганын жана Палестинаны эл аралык аренада колдоп келгенин белгиледи. Анын алкагында Кыргыз тарап Бириккен Улуттар Уюму менен Ислам кызматташтык уюмунун аянтчаларында Палестина менен кызматташууну өнүктүрүүгө өзгөчө маани берет. Президент Садыр Жапаров Махмуд Аббасты ыңгайлуу вакытта өлкөгө алгачкы расмий сапары менен келүүгө чакырды. Өз кезегинде Палестинанын президенти Махмуд Аббас жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, Кыргызстан Палестина үчүн боордош жана дос мамлекет экенин белгиледи. Ал ошондой эле Кыргызстан менен Палестинанын ортосундагы эки тараптуу мамилелердин абдан чоң потенциалын эске алуу менен өнөктөштүктүн темпин күчөтүүнү кааларын билдирди. Мындан тышкары Махмуд Аббас Палестина тараптын Кыргызстанда өз элчилигин ачууга жана Палестинанын эл аралык кызматташуу агенттигин кыргыз тарап менен байланышын түзүүгө багыттоого даярдыгын белгиледи. Палестинанын президенти да өз тарабынан Кыргызстан менен Палестинанын дос элдеринин жыргалчылыгы үчүн эки тараптуу кызматташтыктын жана өз ара аракеттенүүнүн бардык комплексин улантууга жана жаңы деңгээлге чыгарууга даяр экендигин билдирди. Өлкө лидерлери мамлекеттер ортосундагы эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташтыктын бардык аспектилерин талкуулоо үчүн диалогту улантууну макулдашты. Биздин элдерибизде ислам дини жалпы тарыхый жана руханий достук байланыштар биригип турат. Сиз менен ушу эки тараптуу Кыргызстан менен Палестинанын ортосундагы мындан аркы келечектеги кызматташтыкты талкуулоого мен дайым даярмын. Кыргыз Республикасы араб дүйнөсү менен кызматташууну бекемдөөгө умтулуп келебиз. Ошонун ичинде Палестинаны эл аралык аренада салттуу түрдө дайыма колдоп келебиз. Анын алкагында биз Бириккен Улуттар Уюму менен Ислам кызматташы уюмунун аянтчаларында Палестинаны дайыма колдойбуз. Учурдан пайдаланып сизди Кыргыз Республикасына өзүңүздүн бир ыңгайлуу убагыңызды карап туруп расмий иш сапарыңыз менен келип кетүүгө чакырамын. Ошондой эле биз Палестинанын сиздин тышкы иштер министриңиздин август айында келишин чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Анын жүрүшүндө биз маанилүү келишимдерге кол коюп, эки тараптуу кызматташууну мындан ары дагы талкуулаганга даярбыз. Сөз кезегин сизге узатайын. Улуу мартабалуу, урматтуу президент мырза, эң биринчиден сизге өзүңүздүн кымбат убактыңыздан бөлүп мени ушу жылуу тосуп алганыңыздарга чоң рахмат, чоң ыраазычылык билдирем. Чындыгында Кыргызстан бизге бир тууган өлкө, дос өлкө десем жаңылышпайм. Сизге чоң рахмат, урматтуу президент мырза, сиздин жылуу чакырууңуз үчүн. Буюрса мына менин биздин өлкөбүздүн тышкы иштер министри өзүнүн расмий сапары менен келип кетсе, сапардын алкагында буюрса жакшы келишимдерди кол коюп, ушул жакшы келечектеги мындай маанилүү бир макулдашууларды аныктап келсе, буюрса биз дагы урматтуу президент мырза өзүбүз дагы сапар менен келгенге даярбыз. Биз албетте ушул министрдин алкагында албетте баягы келишимдер түзүлөт буюрса, бирок биз андан дагы жаңы мындай маанилүү келишимдерге чыкканга умтулабыз. Урматтуу президент мырза, учурдан пайдаланып мен да сизге сизге жеке жана сиздин өлкөңүзгө чоң ыраазычылык билдирип кетем. Ар дайым ушу биздин Палестинаны жана ушу Палестинанын адилеттүү ишин ар дайым колдоп келесиздер. Өзгөчө Бириккен Улуттар Уюмунун алкагында жана Ислам кызматташтык уюмунун алкагында. Албетте мындай колдоо мындай таң калууну жаратпайт. Себеп дегенде биз билебиз, сиз бизге бир тууган өлкөсүздөр. Биз ар дайым бул эки тараптуу мамилелер менен сыймыктанабыз. Сиз туура белгилеп кеттиңиз, урматтуу президент мырза, биздин эки өлкөнү ислам баалуулуктары, ислам дини бириктирип турат. Биз ошондуктан ушул өңүттөн алганда, урматтуу президент мырза,
biz ушул деңгээлден биздин алакаларыбызды, кызматташтыгыбызды ушул деңгээлден жаңы тепкичке чыгарууга умтулабыз. Ушул биздин мындай эффективдүү кызматташтыгыбыз жаңы мындай чөйрөлөрдү камтышын каалайбыз.